Нарын облустук ички иштер башкармалыгы жабылган жок. Мекеме коронавируска байланыштуу убактылуу жабылды деген маалымат чындыкка жатпайт. Бул тууралуу 11 майда онлайн брифингте саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Ал жерде ички иштер органдарында катталгандар жок. Биз алар тууралуу өз убагында маалымат берип турабыз. Жабылып калды деген маалымат такыр чындыкка дал келбейт. Кызматкерлер үй карантине алынганда бул жактан ички иштер министрлигинен иш сапар менен дайын өздүк курам жиберилип, ишти өзгөртүүгө учуратпоо чаралары көрүлгөн деп билдирди. Ош шаарында талаптарды аткарбаган 13 ишкердик объектке айыппул салынып, 51 ишкана жабылды. Бул тууралуу Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев билдирди. Анын айтымында Ош шаарында 11 майга карата 7 мобилдик топ тарабынан 691 объект текшерилди. Санитардык эпидемиологиялык талаптарды аткарбаган 13 ишкердик объектке айыппул салынды. Ошондой эле талаптарды сактабаган 51 ишкана жабылды, дейт Сарыбашев. Белле кетсек, Кыргызстанда коронавирус жуктурган учурлардын саны 1016 жетти. Алардын ичинен 235 медицина кызматкери, илдеттен 688 жаран айыкса, коронавирус жуктурган 12 адам каза болду. Бишкекте кошумча 2 калкты тейлөө борбору ачылат. Бул тууралуу мамлекеттик каттоо кызматынан билдиришти. Президент Сооронбай Жээнбеков тарабынан 2020 жылды аймактарды өнүктүрүү, өлкөнү санариптештирүү жана балдарды колдоо жылы деп жарыялоосунун алкагында, ошондой эле биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Бороновдун тапшырмасына ылайык, өлкөдөгү кырдаалды эске алуу менен борбордогу ири калкты тейлөө борборлорунда, тактап айтканда, Жаш гвардия бульвары 4 дарегине жайгашкан 3-чү калкты тейлөө борборунда жарандардын топтолуусун төмөндөтүүчү мамлекеттик каттоо кызматынын Инфоком мамлекеттик ишканасы Бишкекте кошумча калкты тейлөө борборлорун ачуу процессин тездетти деп билдирет каттоо кызматы. Каттоо кызматынан белгилешкендей, жаңы ачылып жаткан 2 борбор шаардагы калкты тейлөө борборлору менен бирге 21 майдан тарта иштеп баштайт. Вице-премьер Эркин Асрандиев Россия өкмөтүнүн төрагасынын орун басары Андрей Оверчук менен онлайн жолугушуу өткөрдү. Бул туурасында өкмөттүн маалымат кызматы маалымдады. Анда Асрандиев бүгүнкү реалдуулук өнөктөш өлкөлөрү менен кызматташтыкты активдештирүүнү талапкаларын белгилеп, Россия Кыргызстандын башкы өнөктөш экенин айтты. Жолугушууда козголгон маанилүү маселелердин бири жаратылыш газынын баасын төмөндөтүү болгон. Мындан сырткары дагы бир катар маселелер, анын ичинде Россиянын Кыргызстандын бажы органдарына техникалык жардам көрсөтүүсү, товарларды маркировкалоонун жүрүшү жана салык чогултуу боюнча маселелер каралган. Тараптар жарыяланган эри шаркак жылынын алкагындагы иш-чаралардын планын аткарууну жандандыруу зарылдыгы тууралуу бир пикирге келишкени белгиленди. Бишкектин 1 май райондук сотунда кой таш окуясы боюнча сот 18 майда уланмай болду. Мындай чечим 11 майдагы отурумда кабыл алынды. Буга соттолуучулардын биринин жактоочусу алмашкандыктан ал иштин материалдары менен таанышып чыгууга убакыт сураганы себеп болду. Ошону менен катар бүгүнкү отурумда прокурорлор мындан ары мурдагы президент Алмазбек Атамбаев башка соттолуучулар менен катар темир тор ичинде отурушу керек деген өтүнүч келтирип, сот аны канааттандырды. Буга чейин Атамбаев адвокаттардын жанында отурчу, УКМКнын тергөө абагында кармалып отурган мурдагы президент буга чейин кээ бир отурумдарга катышкан эмес. Адвокаттары муну ден соолугуна байланыштырышкан. Бүгүнкү отурумга ал катышты. Республикалык штаб өзгөчө кырдаал учурунда жарандардын Бишкек шаарына кирүүсүнө уруксат бере турган документтер тууралуу түшүндүрмө берди. Ага ылайык төмөнкүндөй талаптар коюлган. Ишмердүүлүгүнө уруксат берилбеген жарандар карантин учурунда жүйөлүү себептер менен шаар ичинде жүрө турган болсо, маршруттук баракча толтуруп чыгышы керек. Мурдагыдай эле азык-түлүк дүкөндөрүнө, дарыканага, медициналык мекемелерге гана баруу үчүн көчөгө чыгууга уруксат берилет. Анда дагы өздүгүн тактоочу документи, маршруттук кагазы жанында болушу шарт. Ишин жандантууга уруксат берилген тармактардын кызматкерлери иштеген жеринен жана салык кызматынын райондук башкармалыгы тарабынан күбөлөндүргөн маалымат алышы зарыл. Адамдар көп чогулбаш үчүн салык инспекциясына мекеменин жетекчилери же бухгалтерлери гана болуусу сунушталат. Жеке ишкерлер патенттин негизинде гана жүрө алат. 13 майга чейин ишмердүүлүгүнө уруксат берилген тармакта иштегендер маалымат алып, тиешелүү мөр койдуруп бүтүшү керек. Кыргызстан Өзбекстандын Сардаба суу сактагычынын жарылышынан улам жабыркаган калкына гуманитардык жардам көрсөттү. Тийиштүү чечимге премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев кол койгонун өкмөттүн басма сөз кызматы билдирди. Кум жардам 1000 тонна цемент, 100 тонна күрүч жана 10 тонна өсүмдүк майынан турат. Сардаба суу сактагычы 1 майда жарылып, жакын жердеги айыл кыштактарды суу каптай баштаган.
суунун агымы ошол күнү кечке жуук токтогон. Сардаба, Агалты, Мирзабат райондорунан 70 миңдей адам коопсуз жактарга шашылыш көчүрүлгөн. Дамба жарылгандан кийин пайда болгон суу ташкыны коңшу Казакстандын Түркістан облусундагы 4 кыштакты да каптаган. Экинчи майда Мактарал районунда өзгөчө кырдаал жарыяланып, атайын штаб түзүлгөн жана 5,5 миң адам эвакуацияланган. Кыргызстанда 11 майдан тартып бир катар мекеме ишканаларга иштөөгө уруксат берилди. Дагы айрым тармактар азырынча жабык турат. Алар негизинен соода сатыкка жана тейлөөгө байланыштуу жайлар. Өкмөттүн маалыматына караганда 21 майга чейин иштөөгө уруксаты жоктор төмөнкүлөр. Мамлекеттик каттоо кызматынын калкты тейлөө борборлору, бут кийим оңдоо жайлары, эмерек жасоо жана оңдоо, соода борборлору, кийим-кече саткан базарлар жана дүкөндөр, автомашина сатылуучу базарлар, жеке репетитор кызматы, жеке мончо кызматы жана спа борборлор. Кадыртүн 19 майдан 20 майга караган түнү болот. Бул тууралуу муфтияттын маалымат кызматы билдирди. Адатта кадыртүн орозунун 26 күнүнөн 27 күнүнө караган түнү белгиленет. Былтыр кадыртүн 31 майдан 1 июнга караган түнгө туура келген.